Мына самсага. Бул самсага. Түшүнүңүз, муну таштап бара деген. Жок, болду, болду, тим эле кой. Биз Ана терезени ачып кой. Биз бир аз деталь алалы, бир аз. Ана. Мына китайский соль использовать этет экен, а глютамат натрия усилитель вкуса иштетишет экен. Андай иштетпеш керек да. Ашкандарда бияка келип коесузбу? Мына глютамат натрия кошосузбу? Мен повар эмесмин. Повар эмессиз. Жок, мен айттым, раздаточный, мен раздачада турам. Мына тузду иштеткенде үстү капканы жабылып туруш керек. Анан кийин мынандай караңгыда турбаса, йод учуп кетет да. Это уже не йодированный соль. А бул жакта телефонду заряддай турган зарядниктер дагы Мына аралашып. жерин краскалап коюш керек, жууп, Хорошо. тазалап. Анан кийин мына идиштерди бийикке коюш керек, полго койгонго мүмкүн эмес, 50 сантиметр бийиктикке. А сиздерге буга чейин деле ушундай текшерүүлөр келип турчу беле? А келгенден кийин сиздер жыйынтыгы эмне болот, оңдойсуздарбы же? Оңдойбуз. Акыркы жолу качан келди эле мындай? Билбейм, мен раздатчикте турам да. Анча мынча келип келем, болбосо келбейм. Биякта бир администратор аял киши бар, ошол. Эртең акыры улануусу башка бирөө ооруп калат, буларга жоопкерчилиги жок. Булар жасаган немелер, продукцияларын. Мынау плесень. Пирожки болуш. Мына көрдүңбү, мына көгөрүп кеткен плесень. Это самый эме, адамдарга баягы печень деген поражать этет турган эң жаман. Катыла турган нерселердин баары. Аспергиллюс деп коет да муну. Карап көрүңүзчү, муну деген биздин, кечирип коесуздар, хайвандар да жебеген нерселер булар. Ушулардын баардыгына мындай ушундай мамиле кылып атышат элдерге. Буга эмне бышырасыңар? Ким бар экен? Повар жок койчу. Мына. Так, бияка кирбейсизби сиз? Сиз бияка кириңиз. Мына эмнелерди бышырасыз? Мына эмне деген бул плесень? Ананы кара. Мына холодильниктин ичин көрүп коюңуздар, мынакей. Ол деген ташып турат мондай. Астын кара. Мунун чыгарган эмесин карап көргүлө мына. Мына бактан возьми. Мынау деген адамдар жей турган нерселердин баарын ушундай даярдап чыкты мына мамиле. Мынакей. Ичиндеги мынакей. Мундайга сактаганга ошентсе өзүнүн посудасы болуш керек. Мондайларга уруксат жок өзү. Баардыгы посудада туруш керек. Эмалированный или болбосо башка мондай өзүнө нержавеющий эме болгон посудаларда болуш керек. Буларды сактаганда. Бул деген холодильниги. Бул тоңуп калган, качан муну разморозка кылганы азыр белгисиз. Муну өзү разморозка болуш керек. Ар бир айда тазаланып, жууп тазаланыш керек. Мына ошого мокочулардын баардыгы болбош керек. Караң мына. Мынаны караң, мокочулар. Неме, бир одноразовый пакет алып келиң. Бул мына тартып алсаңар болот, үстүнөн бери тартып алсаңар болот. И мына нече болсо сасып кетти. Мынау деген уже мына Мына самодельный. Каруу болуп, мына эме болуп калган. Мына жерге манты Өмүрү пиширет. эме кылган эмес булчу. Жуулган эмес. Эмне бышырат анан? Манты пиширет экен, манты. Мына бул. Мына манты иштеген тап. Мына холодильник ичи сасып кетти. Мына самодельный, мына караң. Алды. Мунун ичинде эмне бар? Мына, Дарья, мына неме? А бул жакта дагы эмелер бар экен да. Бул холодильник иштебейт экен. Муну ошондо эмнеге аласыздар? И мына мынадан да алайын. Муну ошондо алып барып текшересиздер, э? Ооба, биз неме текшеребиз. Могуңуз эмне? Мынаны неме, ол жаза экен. Эртилген май бул. Келе беребиз. Оны ошо пирожкиге кошулат. Эртилген ушундай да май болот. Пирожкиге кошулат. Али майдын. Пирожкиге кошулат да там. Муну мага кошосуңар да айдайсыңар. Жок, бул эртилген май неменики? А бул эмне бул? Бул фарш, билбейм. Качан?